Жатаарда бир улуу зикир бар, караңыздар. Алла Куранда айтат: юсаббиху лиллахи ма фис самавати ва ма фил ард. Жердеги баардык махлуктар, асмандагы баардыгы Алланы аруулайт, таспихин айтат баардыгы. Бирок биз билбейбиз, жылдыздын тасписи кандай, күндүкү кандай, айдыкы кандай. Бирок Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деди: ким жатаар алдында, төшөккө бараарда ушул дубаны айтса: алхамдулиллахи авани ва кафани, алхамдулиллахи ат'амани ва сакани, алхамдулиллахи манна алейя фа афдал, аллахума инни асалука бииззатика ан тунajjiyani минан нар. Ушул дубаны окуса, факад хамидаллах, бул Аллага мактоо айтты дейт. Куллихим, баардык махлуктар кандай мактоолорду айтса, ошонун баардыгын кошуп айтып койду дейт.